Долбоордун дагы бир артыкчылыгы катары коомчулук айыл үчүн мини бус сатып алууну тандап алышкан. Буга чейин айылдын окуучулары мектепке 11 километр алыстыкта ар кандай кыйынчылыктар менен барып, кышында караңгыда эне аталар балдарын мектепке жеткирип, убара тартышчу. Бүгүн жагдай жакшы жакка өзгөрүлдү, сапаттуу билимге салым кошулду. Биз ушул долбоордун алкагында окуучуларды мектепке ташыганы мини бусту тандап алдык. Мына буга чейин биз өтө кыйналчубуз. Окуучуларды бир гана ушул мектепке алып барып келүү проблема болчу, убактыбыздын баары кетчү, кечке кетчү, дем алыш күнү гана бош болуп калбасак, башка убакта кетчү. Азыр мынакей мини бус келип, окуучуларды өз убагында сабакка алып барат, сабак бүткөндөн кийин алып келет. Көңүлүбүз дагы тынч, башка жумуштар менен алектенебиз. Кол өнөрчүлүк боюнча башка дагы кичи ишканаларыбыз бар, ошолор менен алектенебиз, убактыбыз дагы кенен болуп калды.